Bu zeferde ошол туура эмес сүйлөп алышы мүмкүн, тилиңе жаңылышып алышы мүмкүн. Боло ошондой окуябыз. Болот. Бардык эле иш учурунда болсо керек, кээде жаңылып каласың, кээде тилиң башка жака бурулуп кетет, кээде туура эмес сүйлөп аласың. Демек тилде сөөк жок. Ооба. Бул сүрөтүңүздө тилде сөөк жок деп эмне билдирет? Эмнеге мынча тилиңиз кызарып? Сүрөттө алыпсың. Бул дагы ошол Ала Букадагы иш сапар учуру. Ала Буканын кайсыл бир айылдык аймагы арыз боюнча, чакыруу боюнча жай кысым барганбыз. Ошол талааларга суу жетпей атат, кургакчылык боюнча, чакыруу боюнча. Бул интервью алып атып, кандай ыңгай болуп калды? Билбейм. Бул жакта ошол жана сүрөттү көрсөтпөдүң, кайсы эмнеге күлүп атат элең деп алдымда бир кыз бар болчу деп атпайм. Анан интервью алып атсам фотоаппаратка тартып атышты. Анан мындай карасам тартып атышкан. Анан мен дагы кандай ыңгай келип калды билбейм, ушундай түшүп койдум, тилим чыгарып. Жөн эле чыгарпадыңыз тилди. Бирдеке болгон да, бир тийишкенсиз деген. Может, тийишкендир, мен тийишкен. Тийишкенге жараша эми шаарда болсо бир кызга тийишти десе болот да, мына ушунда жаныбарлар эле болушу мүмкүн да, эмнеге тийиштиңиз деп. Жок, ошо айтып атпайм, ошол бизди сүрөткө тартып аткан бул жакта кыздарчы, биз менен чогуу барган. Ошоларга эле бир башкача бир эмоция калтырайлы деген гана ой менен гана ошон тилим чыгарып сүрөткө түшүп койгом ошол. Негизи эле бул жерде тилиңиз узун деле экен негизи, э? Журналисттердин тили узун болот деп коет го. Балким ошондойдур. Тиш азыраак окшойт деген, тиштен айрылып калдыңыз беле. 32 тишим бүтүн эле. Ооба.